Машалла, эзели мындай болбогон, мындайды эч ким көрбөгөн. Ооба, туугандар, Кыргызстан ислам университети мына ушул Kia K5тен үчөөнү жана ошондой эле 40 умра койду. Бул белектерди сиз дагы утуп алсаңыз болот. Ал үчүн эмне кыласыз? Жакыныраак келиңиздер. Эң биринчи тандоо сизде: «Сынган кылыч жана адам адеби» китебин окуйсуз же болбосо «Сахабалар салган чыйыр жол жана адам адебин» окуйсуз, ал да болбосо «Бакыттын үрөнү жана адам адеби» китебин окуйсуз. Канчалык деңгээлде окудуңуз, ошонун жыйынтыгынын негизинде мына ушул Kia K5ти же болбосо умрага жолдомо жана ошондой эле кызыктыруучу түрдүү белектерди алсаңыздар болот. Чындыгында мындай конкурс Кыргызстанда алгачкы жолу. Мына ушул конкурска катталыңыздар, окуңуздар, утуңуздар.